Оору бул сиздин күнөөңүздү кечириш үчүн келди. Сиз күнөөдөн энеден туулгандай тазасыз азыр. Ооруган адамдын даражасы Алланын алдында бийик. Кудайым аны жөн эле оорутуп койгон жок. Ага Алла Таала сыноо иретинде берди. Ден соолук бул аманат. Аны айыктыруунун аракетин кыл. Кудай Таалам күнөөңдү кечирди, сенин даражаңды көтөрдү. Эгер ушу менен Алла Таала шипа берген болсо, демек, сенин каныңды таза канга, этиңди таза этке кайра өзгөртөт. Эгер сен ушул оорунун себеби менен намаз окуп, динге келип калган болсоң, Алла шипа берип кошо хидаятты кошо берип койду сага. Демек, Алла Таала сени жакшы көрөт. Эгер ушул оору менен өлүп кете турган болсо, иншалла, шейиттерден болот. Кайгыра турган нерсе бекен? Кайгырбагыла. Оору ушундай.